Эки достун мамилеси катуу бузулган буга чейин, бирок Масвидал жана Ковингтондун достугуна кеп жок болчу. Достор, бул видеодо UFC мушкерлеринин прогноздору айтылат эки мушкерге карата. Эң мыкты стоматологияны силерге сунуштайм. Достор, эгерде тишиңиз ооруп, көйгөйлөр жаралса, анда бул номерге кайрылгыла. Дареги: Москва шаары, метро Бабушкинская, улица Летчика Бабушкина, дом 32, корпус 1. Баарыбыздын ден соолугубуз чын жүрөлү. Алдыңкы убакыттарда 6-март күнү Лас Вегаста эки ынак достордун саллашуусу өтүлөт. Мен дүйнөдөгү эң мыкты мушкер менен машыгам деп, ыраазычылыктарын билдирип келишкен бири бирине. Бүгүнкү күндө өздөрүнүн ички маселелери тууралуу дагы да көп нерсени билбей албайбыз, достор. Бирок кайсыл бири жеңет деген суроого токтолсок, прогноздорду калтырып өтүшкөн бул саллашууларга UFC мушкерлери. Мага көбүнчө Колби жагат, ал эң сонун мушкер, кардиосу деле. 37 жаш менен 33 айырмалса да болот. Усман менен саллашуун көрүп туруп натыйжа чыгарса болот. Эч кандай коркунучсуз айта алам, менимче, Колби Ковингтон. Бул нерсеге чемпион Камар Усман дагы сет тармагына жайгаштырган. Ким утат деп ойлойсуз, Масвидал же Колби? Мен ойлойм, бул стилдүү мушкер катары Колби Ковингтон. Ал рингде урушуп жатканда ар дайым сезип турат. Ал эми Масвидал деле күрөш тараптан мыкты. Эки мушкер тең жөнөкөй эмес. Булар жер жүзүндө чемпиондукка чейин жетип барышкан. Мен буга чейин да айтып келгенмин бул сөздөрүмдү. Макул, Масвидал жеңилсин, бирок ал мыкты тура алат чемпиондук үчүн. Мен Масвидалды колдоймун. Ооба, дос менен достордун каршы болушу капалуу нерсе. Ал чындыгында эле крутой вообще эле. Кандай нерсе болгондо да, бирок менин эч кандай мамилем жок, кылып да көргөн эмесмин. Мен баары бир Хорхени колдой берем, ал утат. Эгерде менден кандайдыр жардам өтө турган болсо, мен таярмын ал үчүн жардамга, деп айтып өттү Генри Сехудо. Достор, силерге көбүнчө Колби Ковингтон стили жагат же болбосо Хорхе Масвидалдын? Ушул тууралуу да оюңарды калтыргыла жана кайсыл бир мушкердин жеңиши тууралуу дагы оюңарды калтырып өтсөңөр болот. Ким утат, Колби же Хорхе Масвидал? Амандашалы, кийинки роликке чейин.